Жогорку кеңештин депутаты Нуржигит Кадырбеков бүгүнкү парламенттин жыйынында 2021 жылдын 6 айында 201 кыргызстандык баңгизат менен кармалгандыгын айтты. Алардын көбү мектепти жаңы бүтүп барган жаштар экендигин кошумчалады. 6 айда баңгизатты сатты, даярдады деп 201 бала кармалыптыр. Алар ошол бизнесте жүрөт дейсизби? Болгону жумасына 10-15 миң рубль беребиз деген кулактандырууларды окуп алып, шылуундардын торуна илинип, балдарга убал болуп жатат. Мигранттардын укуктук аң сезимин даярдоо боюнча системаны ойлоп табыш керек. Керек болсо ыктыярчыларды тарталы, деди Кадырбеков. Эл өкүлү маалыматтын булагын айткан жок. Расмий маалыматтар боюнча ушул тапта Орусияда жашап иштеп жүргөн Кыргызстандыктардын саны 700 миңден ашат. Бейрасмий эсепте алардын саны 1 миллиондон көп экендиги айтылып келет. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Дүйнөлүк банктын Кыргызстандагы туруктуу өкүлчүлүгүнүн директору Навид Хасан Накви менен жолугушту. Өкмөттүн басма сөз кызматы кабарлагандай, Жапаров энергетика тарамагын колдоо жана чыңдоо боюнча кабыл алынып жаткан чаралар, энергиянын кайра жаралуучу булактары боюнча долбоорлорду өнүктүрүү демилгелери тууралуу айтып берди. Дүйнөлүк банк өнүгүүнүн маанилүү багыттарында өлкөгө олуттуу колдоо көрсөткөн стратегиялык өнөктөш болуп саналат. Биз өз ара кызыкчылык туудурган багыттар боюнча натыйжалуу аракеттешүүгө умтулуудабыз, деди Жапаров. Навид Хасан Накви өз кезегинде мындан ары дагы жемиштүү кызматташтыкка даярдыгын билдирди. Жолугушуунун алкагында Digital CACA Кыргызстан долбоорун ишке ашыруу, быйыл жазында энергетикалык тармакты өнүктүрүү келечеги боюнча форумду уюштуруу, Дүйнөлүк банктын жазгы кеңешмелери, Кыргызстан жана Дүйнөлүк банктын ортосундагы өнөктөштүктүн 30 жылдыгын майрамдоо, аз камсыздалган үй-бүлөлөргө күн батареяларын орнотуу боюнча кызматташуу маселеси талкууланды. Финансы министрлигинин маалыматына ылайык 2020 жылы коронавирус пандемиясы башталгандан бери Кыргызстан чет элдик донорлордон 380 миллион доллар насыя жана грант алган. Донор уюмдардын катарында Азия өнүктүрүү банкы, Европа биримдиги, Дүйнөлүк банк жана башкалар бар. Токтоболот Абдумомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрынын фойесинде жаш айкелчи Тамила Маматованын Таттуу бүбү Турсунбаевага арнап жасаган бюсту орнотулат. Бул тууралуу Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык учурда Маданият министрлиги менен айкелчи Тамила Маматованын ортосунда укуктук документтер даярдалууда. Көрүүчүлөр бюсту Абдумомунов атындагы академиялык драма театрында оңдоп түзүү иштери бүткөн соң көрө алат. Эске салсак, буга чейин Маданият министри Азамат Жаманкулов Тамила Маматованын өнөр-канасында болуп, аталган бюстун жаңы башталып жатканына күбө болгон. Ал эми бюстун театрга орнотуу демилгесин Кыргызстан театр ишмерлер союзунун төрагасы Жаныш Кулмамбетов көтөрүп, министр аны колдоого алган. Муну менен бирге Азамат Жаманкулов шаар ичинде жана коомдук жайларда типтүү окшош эстеликтерди гана жасоо менен эле эмес, келечекте айкелчилер креативдүү айкелдерди жасоону колго алып, эл кызыгып, коомчулукту өзүнө тарткан маданий көңүл ачуучу аянтчылар көп болсо деген пикирин билдирип, келечекте шаардын башка бөлүктөрүнө да орнотуу колго алынат деп ишенет.